Түндөгү тилсиз жоодон төрт кичинекей бала жан берди. Өзгөн районунда өрттөн 4 жаш бала каза болду. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Өрт түнкү саат 2лер чамасында Мырза Арык айылындагы үйдө чыккан. Тилсиз жоону өчүрүүгө эки унаа тартылган. Өрт саат 3:50дө толук өчүрүлгөн. Тилекке каршы, өрттүн кесепетинен 5, 6, 8 жаштагы эркек балдар жана 3 жаштагы кыз каза болду. 2026-жыл 5-март, Мырза Арык айылында турак үй күйгөн. Жардамчы каражаттар кошо тартылган. Өчүрүү жүрүп жатат азыркы маалда. 21 жаштагы Айжаңыл Аликараева жолдошу менен Орусияда жүрүп, Кыргызстанга келгенине 3 ай болгон. Айжаңыл өлүмү алдында эле апасына жолдошунун кол көтөргөнү тууралуу жазган экен. Муну өлтүрүп, атып жаткырып коюп, анан кийин бизди чакырып атпайбы тойго чакыргандай. Уулча Орунбаева турмушка узатканына бир жыл гана болгон кызын жоготуп, анын өлүмүнө ишене албай отурат. Орунбаевага 19-февраль күнү 21 жаштагы кызы Айжаңылдын асынып алганын айтышкан. Жакындары маркум келин кош бойлуу болгонун айтып, анын өз жанын кыйганына ишенбей турушат. Апа, мени күйөө балаңыз уруп атты, дагы урду, алып кетиңчи деп 6ларда айтты. Ии, тынччылыкпы деп. Ошондон телефонумдун заряды жок, зарядка сайып коюпмун. Ошол бойдон ооз ачар болду. Мага жазганда деле мен бир ооз бул кызыма кайра чалбапмын да. Мен муну булар бул өкүлдөрдү уруп өлтүрүп коет деп ойлобопмун да. Раббана, раббана атина фид дуня. Баштары, кулактары, мына эки жак кулагы көгөргөн ушулары. Анан мына мойну тутулуп турат да, ушундай тутулуп турат, кызарып. Анан кийин мына ортодо эки да тешикке окшогон неме бар да, ошондой бар. Анан ички кийим жок, кийимдерин алмаштырып койгон. Анан эми мен айтам да, ошондо асынып алса, ошол жерде сразу айтыш керек эле да. Булар ушундай асынып алды, анан күйөө бала туруш керек эле ошол жерде. Мына кызың ушинтип асынып алып кайтпаш керек эле, биз күйөө баланы көргөн жокпуз. Өзүнө баса турган кыздын эч жок, өзүнө баспайт. Ал кыз оронгон такыба кыз. Кыз барганда качып, банянын ичине кирип алыптыр, эшик калыптап коюптур. Анан местелер издеп таап, немеден алып чыгып, анан машинага салып алып кеткен. Өмүрүнүн азабын тартсын, жазасын алсын, мамлекеттин законун негизинде отурсун. Эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Апалар, аталар, эжелер, жардам бергилечи. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Буга чейин сиздердин жардамыңыздар менен Турциядан беш жолу операция болуп келдик. Эми 2026-жылы алтынчы операциябызга муктаж болуп турабыз. Сиздерден ошо 10 000 доллар акчабыз жетпей турат. Сиздерден көптөн көп суранам. Баары өзүбүзгө караштуу, мошенниктерден эмеспиз. WhatsApp номерибизге да чалсаңыздар болот. Биздики баары, баламдын видеосун да көргөзүп турам сиздерге. Сиздерден көптөн көп суранам. Баланын бир жери ооруса, эненин жүрөгү ооруйт дегендей, кыйналып кыйналып кеттик. Азыркы мезгилде ушу тез арада бизге акча керек болуп турат. Баланын көзү жылтыраса, эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Баардык карталар өзүмө караштуу. М Банк, 210513, Жанаргүл Д деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар, өзүбүзгө караштуу. Ал дагы. Баардыгыңыздардан жардам сурайбыз терең ыраазычылык менен. Урматтуу кыргыз элим, апалар, аталар, эжелер, жардам бергилечи. Башка балдардай мектепке баргым келип атат. 40ка операция болоюн деп калды. 1 сомдон, 10 сомдон да болсо жардам бергиле, сураныч.